Egemendülük майрамы быйыл Ош шаарында белгиленет. Ага карата калаанын аймагында курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Аталган салтанат каладагы 7 локацияда белгиленет. Алардын бири дал ушул Ош улуттук драма театрынын алды тарабы. Учурда мындагы иштер дээрлик аягына чыгып калды. 25 августка чейин бүтүрүү алдында турушат. Мындагы курулуш иштеринин башталганына дээрлик 2 айга жакындады. Аймак көрктөндүрүлүп, таштамандары жаңыланып, түрдүү айкелдер орнотулду. Арыктагы лотоктор, отургучтар, освещение жана башка ушулардын баардыгы уже коюлуп, орнотулуп жаткан мезгили. Кудай насип этсе ушул эгемендүүлүк майрамына тапшырабыз деген ниеттебиз. Азыркы мезгилде иштин дээрлик 85-90% бүттү деп айта алам. Азыр данный момент ушул биздин драм театрдын түштүк жагына жайгашкан фонтанбыз, оборудованиялары ошо койгонго даярданып көрүп жатабыз, даярданып көрүп жатабыз. Майрамдык иш-чара өтүү үчүн негизги жерлердин бири бул борбордук стадион. Алдагы учурда 100% бүткөрүлдү. Отургучтары жаңыланып, реконструкциядан өткөн. Атап айтсак, мына азыр мына борбордук Ош шаарынын борбордук стадионунда турабыз. Стадион толугу менен капиталдык ремонттон өткөрүлүп, бүгүнкү күндө 100% бүткөрүлдү. Аталган иш-чарага бир 100 000 ашык меймандар келүүсү күтүлүп жатат. Аталган иш-чарага Ош шаарынын мэриясы тарабынан жогорку деңгээлде даярдыктар көрүлүп жатат десем мен жаңылышпаймын. Мындан сырткары Алымбек Татка этнографиялык комплекси оңдоп түзөөдөн өтүп, флагшток орнотулду. Ош облустук Төлөйкөн ат майданы дагы толугу менен жасалып, курулуш иштери аяктап калды. Эң эле башкысы болгон мына борбордук аянтыбызды оңдоп жатабыз, андан сырткары заманбап кылып локациялардагы курулуштар толугу менен бизде Ош шаарынын мэри Бакыт Жеңишбеков тарабынан убакыт коюлган, бул 25 август. 25 августка кудай буйруса бүткөрүлөт деген жакшы ойдо турабыз. Баарыбызга белгилүү болгондой, эгемендүүлүктүн 32 жылдыгы быйыл Ошто белгиленет. Алгач 31 август күнү саат 10:00 Алымбек Татка этнографиялык комплексинде, 10:30 Ош мамлекеттик университетинде, 11 Ош улуттук драма театрынын алдында, андан соң Ленин проспектисинде жана борбордук аянтта белгиленет. Ал эми облустук ат майдандагы иш-чаралар 9:00 20:00 чейин уланат. Сыймык Марат уулу, Арген Садиев, ЛТР, Ош шаары.